Туугандар, мынакей Финка банк. Бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом, рубль 1.10 экен. Сатуу 1.15, тенге 0.17 тыйын. Финка банк. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? 7 июль 2026 жыл. Туугандар, бул жер Жалал Абад облусу, Ак Суу району. Банктарда курс валютарды көргөзүп коебуз. Кечээ бир тууганыбыз дагы жазып аткан. Буюрса, эртеңден баштап Бишкекти тартып көрсөт. Банк Компаньон: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 70 тыйын, рубль 1.10 экен. 1000 рублуңуз 1100 сом. Банктарда жакшы экен. Тенге 0.17 тыйын. Тырс тырс лайктардан басып көрүп туруң. Мына, туугандар, бул Ак Сууда 10 миң эле рубль алат экен, бирок курс өйдө экен. Курс өйдө экен, 1.10. 10 миң рубльди гана алмаштыра алат экен, 100 миң, 50 миң, 20 миң деген алмаштырбайт экен, достор. Ушуну дагы эске алың. Туугандар, М банк, Кыргызстан банк, доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом, рубль 1.02 экен. Аябай төмөн, сатылышы аябай өйдө, 1.11ден сатат экен банкта. Көрдүңүздөр да, башка банктарда көрсөтүп бердим. Башка банктарда 1.10дон алып атса, бул жерде 1.02 экен. Кербен шаарынан Банк Азия дейт бул жерде. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 9 тыйын, 1.10 рубль. Бул жагынан көрсөтөйүн, күнгө чагылышып атат, достор, мына Банк Азия. Караңыздар. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 90 тыйын, рубль 1.10, тенге 0.17 тыйын. Ушундай. Бул жерде обменкалар жок, банктар. Анан 10 миң эле рубльди алмаштыра алат экенсиздер. Азия Трейд деген акча алмаштыруу жайы бар экен бул жерде, обменка. Доллар 87 сом 40 сомдон алат экен, еврону 97 сомдон алат экен, рубльди 1.06 жарымдан алып 1.12ден сатат экен, туугандар. Тенге 0.17 тыйын экен. Туугандар, бензиндин баасын билесиз, Ак Сууда, Жалал Абад облусу, Кербен шаары, Ленин тоо, мынакей. Ленин тоо деп айтылат ушул жер. 95 89 сом 40 тыйын, 92 83 сом 80 тыйын, 92 простой 81 сом 70 тыйын экен. Солярка 94 сом 90 тыйын. Газ 47 сом экен бул жакта. Достор, мына жакыныраак көрсөтөйүн. Көрүңүздөр. Май куюучу жайда турат.